Саламатсыңарбы, балдар! Төмөндөгү мисалдарга көңүл бурабыз. Досканы карайбыз. Силерге сандар берилди. Бул жерде кайсы сан, боштукчага кайсы санды коебуз? Эгер туура жооп берсеңер, жылмайып турган смайликте 1 балл кошулат. Эгер туура эмес жооп берсек, анда бул жагындагы капа болгон смайликке балл кошулат. Карап туруп: 42, 44, 48, 50. Бул кандай сандар? Жуп сандарбы, так сандарбы, балдар? Булар жуп сандар. Демек, бул жерге 46 жазылат. Жазып алабыз. Туура жооп бериппиз. Андан кийинкини баштайбыз, балдар. Кийинки сандарды карайбыз. Кайсы сандар экенин окуйбуз: 35, 30, 25 жана бош торчо жана 15. Бул жерге кайсы сан жазылат деп ойлойсуңар? 35, 30, 25, 15. Бул жерде канча деп ойлойсуңар? 20 саны жазылат. Туура жооп алдык. Кийинки мисалдарыбызды карайбыз. Кана, окуйлучу, кайсы сандар экен? 11, бош торчо, 33, 44, 55. Кайсы сан жазылат? Бул канча орундуу сандар экен? Эки орундуу сандар. Эки орундуу сандарда окшош цифралар менен берилиптир. Демек, бул жер 22 болуш керек. Туура жооп алдык. 11, 22, 33, 44, 55 деп. Кийинки мисалды карайбыз. 1, бош 9, 13, 17. Бул жерге кайсы сан жазылат, балдар? Бул сандар кандай сандар? Жуппу, такпы? Так сандар. Демек, бул жерге 5 деген сан жазып көрөлүчү. Туура, ар бир сан төрттөн көбөйүп кеткен, төрттөн кошулган. Кийинки мисалды карайбыз. Бош торчо, 15, 20, 25 жана 30 экен. Кайсы сан болот ар бир бул жерде? 10 болот, болуш керек деп ойлодуңар деп ойлойм. 10 болот экен, туура. 10, 15, 20, 25. Ар бир сан бешке көбөйүп кеткен. Бул мисалдарды карайбыз. 16, бош торчо, 36, 46, 56. Кана, бул жерде кайсы сан болот деп ойлойсуңар? 16, бош торчо, 36, 46, 56. Канча болот? 20 канча? 6 коюп көрөлүчү. Туура экен. Демек, бул 26. Ар бир санга 10дон кошулуп кеткен. 10дон кошуу менен жазылган сандар экен. Бул сандар кандай сандар, балдар? Кандай сандар деп аталат? Эстейличи. Аягы нөл менен бүткөн сандарды биз тегерек ондуктар дейбиз. Окуйбуз. 20, 40, 60, 80. 80ден кийин кайсы сан келет, балдар? Ар биринин аралыгы канчадан болуп турат экен? 100 болот экен, а? 100 тегерек ондуктар жана 100 болду. Ар бирине 20дан кошулуп жазылды. Андан кийинкини карайбыз, балдар, кийинки мисалыбызды. Бул жерде дагы кандай ондуктар экен? Тегерек ондуктар. Кайсы сан жазылбай кетти? Ооба, силер таап алдыңар, бул 30 саны. 10, 20, 30, 40. Андан кийинки мисалыбызга келдик кезек. Бул тегерек ондуктардын аягы 0 менен бүткөн сандар, ондуктар тегерек ондуктар болот. Бул сандарды окуйбуз: 52, 55, 58, торчо, анан 64 экен. Карагыла: 52, 55, 58. Бул жер канча болот? Ар биринин аралык ортосунда канчадан сан болуп атат, көбөйүп атат? Канчадан көбөйүп атат? Демек, бул жер 61 болот. Туура жооп. Акыркы мисалыбызды чыгарабыз азыр, балдар. 99, 89, 79, бош торчо жана 59. 99, 89, чоңунан кичинесине карай эсептеп кетип атабыз. Карагыла, бара кетип атабыз. 99, 89, 79. Андан кийин канча болот, балдар? 69. Азаматтар, биз мисалдарды туура чыгарып, аткарып алдык.